Ош облосунун Ноокат районунда психикалык жактан жабыркаган адам атасын өлтүрүп салган. Билдирүүгө ылайык 30 ноябрда саат 8:30 Ноокат райондук милициясына Исанов айыл аймагынын Чечдөө айылынын 31 жаштагы тургуну атасын кетмени менен башына чаап өлтүрүп салгандыгы тууралуу маалымат келип түшкөн. Аталган билдирүү боюнча алгачкы текшерүү учурунда 31 жаштагы жаран өздөрүнүн турак үйүнүн короосунда 63 жаштагы атасын кетмени менен башына уруп, мал байлоочу жип менен муунтуп өлтүрүп салгандыгы аныкталган. Окуя болгон жерде колдонгон кетмен жана мал байлоочу жип табылып алынган. Маркумдун сөөгү Ноокат райондук ооруканасынын мейитканасына жеткирилип, изилдөө жүргүзүлгөн. Сөөккө сырттан кароо жүргүзүү учурунда анын башында жарылган жаракаттар, мойнунда кызарып көгөргөн издер бар экендиги аныкталган. Аталган факты боюнча Жазык кодексинин 130-беренесинин киши өлтүрүүнүн негизинде сотко чейинки өндүрүш иши ачылып, тергөө башталган. Мамлекеттик каттоо кызматы айдоочулук күбөлүктө берген орган бир гана унаа мекемеси экенин айтып, алдамчылардын тузагына түшүп калбоон эскертти. Мекеме социалдык тармактарда жол кыймылы коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалынын базасына жеке маалыматтарды киргизүү менен айдоочулук күбөлүк алууга болот деген билдирүү чындыкка дал келбей турганын билдирди. Мамлекеттик каттоо кызматы мындай адамдар жарандардын ишенимине кирүү менен мыйзамсыз иштерди жасап кетерин эскертет. Жарандарды өзүнө сак жана жоопкерчиликтүү болуп, жеке маалыматтарын алдамчыларга өтпөгө чакырабыз. Айдоочулук күбөлүк алуу маселеси боюнча унаа мамлекеттик ишканасына кайрылып же 119 кыска номер аркылуу кеңеш ала аласыз деп айтылат маалыматта. Бишкек шаарындагы мектептер жаңы жылдан баштап ачылышы мүмкүн. Бул туурасында мамлекеттик санитардык эпидемиологиялык көзөмөл борборунун башкы дарыгери Кубан Кундашев брифингде билдирди. Анын айтымында 14 жашка чейинки окуучулар арасында COVID-19 менен ооругандардын саны азайган учурда борбор каладагы мектептер 3-чү черектен тарта штаттык режимде иштөөгө өтөт. Ошондой эле Кундашев Бишкектеги жеке менчик мектептер учурда 6-чы класска чейинки балдарды мектепте окутуп жатканын эскертти. Ысык Көлдөгү Рахат жана Алтын Көл пансионаттарынын ортосуна жайгашкан 60 гектар жер тилкесине мыйзамсыз жеке менчик укугу жөнүндө мамлекеттик акты берилгендигин Ысык Көл райондук прокуратурасы аныктады. Маалыматка караганда кадастр мамлекеттик мекемесинин Ысык Көл райондук бөлүмү жаранга 2019 жылдын июль айында жер тилкени берип койгон. Текшерүүдө такталгандай аталган жер тилкенин базар баасы 10,932,000 сомду түзөт. Жерди кайрадан мамлекетке кайтаруу чараларын жүргүзүү үчүн райондук прокуратура тарабынан Ысык Көл райондук мамлекеттик администрациясына талап кетирилген. Анын негизинде Караой айыл өкмөтү сотко доо арыз менен кайрылып, соттук кароонун жыйынтыгында доо арыз толугу менен канааттандырылган дешти башкы прокуратурадан. Ысык Көл райондук прокуратурасынын прокурордук сунушунун негизинде жогорудагы 60 гектар жер тилкеси кайрадан мамлекеттик менчикке алынды. Мурдагы вице-премьер Тайырбек Сарпашевке карата ачылган сотко чейинки өндүрүштүн алкагында ал ээлик кылган 530 гектар жер мамлекетке кайтарылды. Бул туурасында экономикалык кылмыштарга каршы күрөшүү кызматы билдирди. Маалыматта учурда Финпол тарабынан Сарпашевдин мыйзамсыз байыганы туурасындагы иш иликтенип жатканы белгиленет. Тергөө учурунда экс-вице-премьер өз ыктыяры менен мурда өзүнө өткөрүп алган жайыт багытындагы 500 гектар жерди мамлекеттин балансына берүү ниетин билдирди. Мындан сырткары Токтогул районундагы жакын туугандарына катталган 30 гектар суга жерди кайтарды деп айтылат маалыматта. Сазыкбай Турдумалиев бүгүн 1 декабрда алдыдагы президенттик шайлоого катышуу үчүн берген документтерин кайтарып алуу үчүн БШКга арыз менен кайрылды. Бул тууралуу Боршайкомдон билдирди. Маалыматка ылайык, Турдумалиев шайлоого катышуу үчүн Улутман Республикалык партиясы тарабынан көрсөтүлгөн. Белле кетсек, учурда мөөнөтүнөн мурда өтүүчү президенттик шайлоого катыша турган талапкерлердин саны 46га түштү. Кыргызстанда мөөнөтүнөн мурда президенттик шайлоо 2021 жылдын 10 январында өтөт. Бишкек шаарында туруктуу жашаган жери жок адамдар үчүн борбор ачуу пландалууда. Бул тууралуу брифинг учурунда мэрдин билдетин аткаруучу Балбак Түлүбаев билдирди. Анын айтымында шаарда коломтодон башка баш калкалоочу жай болгон эмес. Бул көйгөйгө эч ким көңүл бурган жок. Учурда Сауд Аравиянын фонддору менен үй жайсыз 300го жакын адамга ылайыкталган борбор ачуу боюнча сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп жатабыз. Борборду 2-3 жылдын ичинде куруу пландалууда. Бишкектин көчөлөрүндө үй жайсыз калгандар болбойт. Борбордо алар үчүн медициналык жардам, тамак аш каралып, психологтор иштешет. Биз бул адамдарды үй бүлөлөрүнө жана коомго кайтарууга аракет кылабыз, дейт Түлөбаев.
Апрелден ары мэрлик кызматка барбайм. Бул тууралуу мэрдин милдетин аткаруучу Балбак Төлөбаев онлайн брифингде билдирди. Анын айтымында 2021 жылдын апрель айында Бишкек шаардык кеңеши кайра түзүлүп, жаңы мэр келет. Азыр кыйын кырдаал, кыйын мезгилди баштан кечирип жатабыз. Акчанын жоктугунан, жетишсиздиктин айынан жаңы жылдагы кээ бир нерселерди токтотуп койдум. Ушул кыйын мезгилден чогуу чыгып кетели. Коронавирусту жеңип, кыштан аман эсен чыгалы. Апрелге чейин колуман келишинче таза, түз иштеп, кээ бир коррупциялык иштерди ачып кетейин деп жатам, деди Төлөбаев. Мэрдин милдетин аткаруучу эри менен иштешүүгө даяр экенин айтып, шаардыктарды келе жаткан жаңы жылы менен куттуктады. Дастан Дүйшекеев президенттин аппаратынын дышкы саясат бөлүмүнүн башчысы болуп дайындалды. Бул маалыматты президенттин аппаратынын маалыматтык саясат бөлүмү да тастыктады. Мурда Дастан Дүйшекеев премьер-министрдин маалымат катчысы болчу. Белге кетсек, буга чейин президенттин аппаратынын дышкы саясат бөлүмүн Данияр Сыдыков жетектеп келген. Биздин маалыматыбызды сурарып экен, бизге жардамы тиерип экен деп өзүм чыям. Жаңы президентке дуа кылып отурамын. Турак жайсыз батирде күн өткөргөн жарандардын катарын 85 жаштагы Тажгүл апа да толуктайт. Мындан бир топ жыл мурун Лейлек районундагы үй өрттөнүп кеткен. Ошол убакыттан тарта Баткен районундагы Карабак айылында батирде жан сактап келет. Үйүбүз күйүп кеткен, көпкө үйүбүз күйгөн. Жашоом кыйынчылык болуп, мына азыр бирөөдүн үйүндө отурамын. Көмүрдөн кыйналып жатамын, отундан кыйналып жатамын. Бир харжы болсо өзүбүзгө жетишпейт. Кызым ооруга көрүнөйүн десе ону эс алуу жок, өзүмөн көрүнөйүн десе эс алуу жок. Искак Разаков өлкө башкарган жылдары колхозду эркектер менен тең ата эмгектенген Тажгүл Абулова учурда жардамга муктаж болуп турат. Ай сайын мамлекет тарабынан 5000 сом пенсия алат, бирок бул каражатты бир айга жеткирип жашоо мүмкүн эместигин айтып, өлбөстүн күнүн көрүп жатканын кошумчалайт. Коңшулар бечаралар свитимди оңдоп берди, билимге көмүр алып берди, унам кыймап, көмүрдөн кыймап, отундан кыймап. Отурабызда ушинтип. Көмүр керек, отун керек, пул керек, үй керек. Жергиликтүү бийлик социалдык жактан колдоого муктаж болгон үй бүлөдөн кабары жок болгон. Анткени үй өрттөнгөн учурда керектүү документтер күйүп кетип, бир да жерге каттоого турган эмес. Мына ошондуктан колдоо көрсөтүлбөй келет. Биздин берген маалыматыбыздан соң жардам көрсөтүүлөрүн убадалашты. Сиздер айткан Абылова Тажгүл эженин шарты, азыркы шарты боюнча биздин жетекчилик Баткен райондук мамлекеттик администрациянын жетекчилигине тапшырмаларды койду. Азыр эми ушул эженин биринчиден убактылуу болсо да бир жерге каттоого коюу, же болбосо ошо Сүлктү шаарында каралар үйүнө жайгаштыруу боюнча сунуштар айтылып, алар менен сүйлөшкөн кийин комиссия алардын шартын толук иликтеп чыгып, тийиштүү болгон мамлекет тарабынан жардамдар көрсөтүлөт. Турак жайсыз батирде жан сактап элдин колдоосуна муктаж болгон Тажгүл Абылова жардам берүүнү каалаган кайрымдуу жарандар болсо, биздин каналга кайрылып, байланыш номерлерин алып жардам колун сунса болот. Ал эми облуста социалдык колдоого муктаж 12806 үй бүлө каттоодо турат. Бул көрсөткүч расмий маалыматтарда гана, ал эми каттоого турбаган жарандардын саны андан да көп. Айжамал Мурзадолат кызы Манас Исмаилов, 7-канал, Баткен.